Алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia Ray, Стептин баласы деп коебузбу же болбосо бүлкөн нан деп коебузбу, ушундай автоунаа сатылат. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Азыркы учурда Кыргызстанда өтө популярдуу болуп, Ошто, Бишкекте алып айдашып аткан кези. Буга чейин, билесиздер, мындайдан көп эле чыгарганбыз жана доставкада иштегендерин да чыгарганбыз, 11 штук бар наличии деп. Алар эч ак эле түгөнгөн, калган эмес. Өтө арзан баада берип салганбыз таратып таратып. Эми оригинал орундуктары менен, заводской ошо орундуктары менен бизде дагы бир наличие бар. Кызыккандар жазыңыздар. Бисмилля деп Кореядагы баасын айтсак, Кореядагы баасы, достор, 4100 доллар. 4100 долларга ушундай Kia Ray алсаңыздар болот. Morning Spark'тын эле акчасы болуп калат. Ошондо доставкада иштеп жана сиденьяны коюп, так коюлган Рейлерди баасы ошондой эле болуп калат да. Бир аз эле кымбат болуп калышы мүмкүн, бирок бул заводской ошо орундуктары менен болот. Так, ушул Рей сатылат, кызыккандар жазыңыздар. Мына, орундуктары менен. Так, айтып кеткендей, баасы 4100 доллар. Мунун жол киреси, достор, 1500 доллардан 2000 долларга чейин алышат. Орто эсеп 1600, 1700 доллар эсептесеңиздер болот. Morning Spark'тан эмнеси айырма дегенде, бийик, жол киреси бир аз кымбат, ошол гана. Калгандары жакшы. Мотору, мотор коробка жакшы, бир объем, бензин болот. Ичи кенен болот аларга салыштырмалуу. Ушундай, достор. Так, эми жол киресин айттык, баасын айттык. Растаможкасы, достор, 1000 доллардын тегерегинде чыгат. Анан оформлениясыга бир 400 доллардай чыгат. Ошону баарын кошсоңуздар, сиздердин колуңуздарга барып түшкөн акчасы чыгат. Так, машинабызды көрсөтөлү. Болгону, достор, ушул деталда жука краска бар, шпак жок, жука краска. Калган баардыгы краскасы таза. Арт жакта парктрониктери менен. Так, бисмилля деп ачканда, электропакет, 2018, Кыргызстанга жетишет. Ременде 5-ай деп турат, достор, 18, 5-ай, 12-күн деп. Ол жерине ушуну жармаштырып коюптур. Алып саласыздар, жууп, тазалап, мындай кылып, акырын ушундай. Так, орундуктары таза, айрылып кеткен эмес. Бисмилля деп отурганда, мультируль, 118 000 оригинал пробегте, смарт ключу бар, кондер, печка иштейт, автомат коробка, Bluetooth бар. Бул жакта чөнтөктөрү бар. Так, кенен. Бул жака очкини саласыздар дагы айдайсыздар. Такси кыласыздарбы же үйгө айдайсыздарбы, же жеңелерге алып бересиздерби, карап көрөсүздөр. Ушундай электро жана могул жерлеринде кичине ушундай жерлери бар, минустары. Муну фен менен жууп, тазалап коюшуңуздар керек болушунча тазалап. Так, эми бул жагын көрсөтөлү. Бул жактары таза, эч кандай урулуп, жасалып, кесилген эмес. Арт жагы мындай өзүнүн чаңдарды арчып, сүрүп неметесиздер, тазалайсыздар. Ушунусу бар жана бул бир калпак бар, таза. Анан моундай кичинекей стульчик бар, анан насостору бар. Так, могуну жаткырып койсоңуздар да болот, кенен болуп калат. Тоого барып, төшөк салып жатып аласыздар. Могу сиденьяны бул жака сүрүп койсоңуздар да болот. Өзгөчө жери, могул жери, ортодо стойка жок болуп калат да. Ремень бул жакта. Мынакей, достор, ушинтип туруп үстүндө жатып алсаңыздар да болот. Арт жака сүрүп коесуздар, тартып коесуздар дегендей. Ушундай. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Оңой эле турат булар. Так, мынакей. Ушундай, достор, байланышка чыгыңыздар. Сиздерди ушул Kia Ray, тыпыйган Kia Ray автоунаабыз күтөт. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.